Менин келинчегим экөөбүз 6 жыл жашадык. Баары жетиштүү, баары жакшы болчу. Бир уул, бир кыздуу болгонбуз. Анан ортодо дос кызы Москвада иштейт, ошол жака кетип калыптыр. Мен жумушта жүрсөм, талак берип үйлөнсөм болобу? Келинчегим келбейм деп жатат. Алиязу. Бир уул, бир кызы болсо, буну таштап кетип калса, дос кызы чакырып, мына дос, арам достордон сактаныш керек. Бир такыба досту кармаңыз, миң арам досту таштаңыз. Ал арам дос сиздин дүнүйөңүздү да бузат, акыретиңизди да бузат. Эртеге өкүнөсүз, кеч болот. Куранда Алла Таала айтат: алахилла. Алахилла деген достор деген сөз. Алахилла яумаидин ба'духум ли ба'дин аду иллал муттакин. Достор эртеге кыямат күнү бири бирине душмандар. Бул жерде досум, досум, досум. Кыямат күнү бири бирине душмандар, бири бирин сата турган, бири бирин дозокко түртө турган. Ана ошондо эч кандай дос бос жок, бир гана иллал муттакин. Бул Алланын сөзү. Бул периште, инсан, жин, пайгамбар, инсандын сөзү эмес, бул Алланын сөзү. Алла айтып атат: иллал муттакин. Алладан коркуп, күнөөдөн сактанган ушулар гана чыныгы дос болушу мүмкүн. Башкалар жөн эле саясатпы, акчабы, бийлик, байлыкпы, ал дос дос эмес. Ал өзүн өзүн алдап, утурумдук жашоодо өзүнүн пайдасы үчүн аракет кылып атканда, ачык эле анча мынчасына катуу тийсе тийсе. Анан көрөк, иншалла. Келиңиздер, биз ыймандуу дос болойлу, адамгерчиликтүү, чыныгы мусулман, кудайдан корккон, ушу күнөөлөрдөн, бири бирибизди күнөөлөрдөн токтотойлу, бири бирибиздин жакшылыгыбызды ыра көрөйлү. А тилибиз менен досум, досум деп коюп, жүрөгүңдө күйүп атсаң, ушу доспу? Бул мунафык деп коет муну. Машина алды, үй алды, ичинен күйүп атат. Же болбосо баласы жакшы эмеге окуду, жакшы ийгиликке жетти, калп эле сыртынан эле кучакташып, досум, досум деп. Жок, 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 бул жылан да. Мына эми эмне болду эми? Мынакей, ошол ортодо дос кызы Москвада иштейт экен. Москвада кенен эмне кылып жүрөсүң аякта, идиш аяк жууп, тияк, кел бул жака, жыргал бул деди. Шайтандын чакырыгы, шайтандын чакырыгы. Бул шайтандык, бул анык шайтандык, бул дозоктук, дажжалдык. Туугандар, бир бала, бир кызын таштап, күйөөсүн таштап, кандай бул? Кичинесинен ошон үчүн ыйманды, үй бүлөнүн таалим тарбия сабагын берели. Бул дагы чекеси суроо берип калганы бир чекеси эле болуп атса керек. Биз баарыбыз ушуга баарыбыз ойлонойлу. Бул сабак жөн эле эмес, сабак айтып койду, уктук, болуптур, кеттик. Жок, биз ар бирибиздин аркабызда эл бар, киши бар, туугандар бар, достор бар, куда сөөк бар, кошуналар бар, классташ, курсташ жана башка немелер бар. Биз айтайлы, дейли. Бир гана молдонун мойнунда эмес, бир гана бир аалым же дааватчы же карынын молдунда, имамдын мойнунда эмес, баарыбыздын мойнубузда. Бул жана өкүнүчтүү да. Эми эмне кылайын, эми ажырашамын, эки балам эмне болот, тиги каякта болот, анан акырети. Инсаф, тофик берсин. Дуа кылып, истигфар дуа кылып, эптеп чакырганга аракет кылың. Алып келгенге кандай болсо дагы ыймандуу жашаганга. Ата энеси бардыр бул жерде, кандайдыр айтып деп.